Алейкум, туугандар, кандайсыңар? Эфирди бөлүшөбүз, туугандар, эфирди бөлүшөбүз. А, Манас, кандайсың? Биринчи кирипсиң го сен. Эфирди бөлүшөбүз, туугандар, эфир жетсин, баардыгы угушсун. Бүгүнкү темабыз Садыр Жапаровдун түрмөдөн жаңы чыгып келип, площадьта сүйлөгөн сөзүн жөнүндө болот. Баягы «Ырайым камалат, мен толук кандуу ишке киргенде ырайым камалат» деген сөз бар го, эсиңиздерде бар болсо керек. Ошол боюнча болмокчу. Эмне үчүн Садыр Жапаровдун жалган сөздөрүнө бүгүн сүйлөп атам? Эми өзүңүздөр билгендей, кыргыз элим ушу алданганды өтө жакшы көрөт экенбиз да, алданыштычы. Мен билбейм, эмнеге алданабыз бели мындай да, туугандар. Мына, «Калпычынын казаны кайнабайт» дейт, туугандар. Мен, мисалы, башында чыкканда сүйүнгөнмүн. Эми чыкты түрмөдөн го, эми ушу байкуш чыгып, эми түрмөдөн чыкты, ата энеси өлдү, баласы өлдү го, эми бул дагы бирөөнүн баласы деп сүйүнүп, ана кылып, анан ошол площадка чыгып алып туруп, баягы өзүнүн сөздөрүн сүйлөп, ошол жерден башталды да көп нерсечи. Мындай шум болуп атабы? Шумбу? Телефондо шум болбосо керек. Ошол, туугандар, ошол сөздөн кийин эми азыр элдин кулагына дагы сиңирип атат го мындай кылыпчы. Бир апрелчи баатыр, апрелдеги ошо окуядан кийин бир баатыр бар экен, бир киши. Ошол киши Садыр Жапаровго кайрылыптыр, кайрылганбы же жазганбы, Райым Миллионду кеңешчи кылып алыңыз, мына азыр продуктылар кымбат болуп кетти, кеңешиңиз болот дегенинен мен таң калдым да. Бул Райым Миллион акам сууга чөктүрсө чөкпөйт экен, отко салса күйбөйт экен. Эми тан бериш керек бул акагачы, действительно өтө күчтүү экен. Менчи, бул кишиге тан бердим менчи. Керек болсо 2 миллиард кусуп деле, акчаны берип деле, соттон акталып чыгып кетти го. Мен таң калдым. Ушул күнөөсү бар адам, күнөөсү болгон адам, мисалы, күнөөсү жок адам 2 миллиардты төлөбөйт биринчиденчи, күнөөсү жок болгон адамчы. Күнөөсү барлар ошо азыр ошол акчаларды төлөп атат, кусуп атат мындай айткандачы. Анан соттон акталып чыгып кетти. Мен мындайга бир дагы киши мындайга бара албайбы, мындай эркек экен деп койдум. Вибрацияны өчүрүп койдум, өчүрүп койдум, вибрацияны өчүрүп койдум. Аха, өчүрүп коюп, мына эми өзүңүздөр караңыздар. Ошо трибунада чыгып сүйлөгөн сөзүндө кимдин эсинде бар? «Ырайым камалат» деген баардыгыңардын эсинде бар, туурабы? Эми көрүп атабыз, эми эмне болуп атат. Аз келгенсип бүгүн Инан Архандын адвокаты сүйлөшүптүр. Инан, ошол боюнча дагы болмокчу тема, Инан Архан, Орхан Инанды жөнүндө, туугандар. Орхан Инанды ошо адвокаты менен сүйлөшүп атып, кантип Кыргызстандан алып чыгып кеткенин айтыптыр, бирок көзүн тамып коюптур, анан кайсы жак менен чыгып кеткенин көрбөптүр. Бирок жолдо 6 саат жүрдүк дейт. 6 саат жүрө турган болсо, ошол 6 саат, 5 саат дейби. Биздин эле эр азаматтар, эр кулдар, мындай айтканда, бир үчөө экен, кыргыз эле, биздин өзүбүздүн эле кыргызыбыз, өзүбүздүн эле ошо Кыргызстанда жашаган эр азаматтар Орхон Инандыны уурдап алып чыгып, самолетко салып беришиптир, туугандар. Эми мындай дегеним да, туугандар, бул жерде ошол эле УКМКнын тиешеси бар, МВДнын тиешеси бар, бул жерде президент аппараттын жетекчисинин деле тиешеси болушу керек, түздөн түз Садыр Жапаров деле тиешеси болсо керек деп. Бул менин жеке оюм да. Эми мен ошентип ойлонуп атам, себеби ар бир кылган иш, мындай иштин, ушундай иштер, резонанстный иштер, туугандар, жөндөн жөн болбойт, туугандар. Себеби булар билишкен. Эми. Бир соода болсо керек, соода болушу мүмкүн. Бир келишимдер болгон да. Буну бекерден бекер берген жок ошол Түркия мамлекетине. Себеби бул Орхон Инанды Кыргызстандын жараны. Орхон Инандыны берип коюшуп, эми бет тырмалап, Атамбаевге иш козгоп, паспорт берип койду деп, Атамбаевге иш козгоп жүрөт. Бул деген мәкүрчүлүк деп коебу, эмне деп коет, маңкурчулук, туугандар. Себеби Орхан Инандыны уурдаган адамдар жоопко тартылыш керек. Ошол үч адамды ким заказ кылган, ошол адамдар, заказчикти табыш керек. Ошентип заказчикти тапкандан кийин исполнительдер да камалат, заказчиктер да камалат. Эми мына состав преступления ошондой болот да, мындай преступление составы болуп атпайбы. Мисалы, бизде бул боюнча үн кат жок. Бизде наоборот, Атамбаевге иш козгоп, Атамбаев мыйзамсыз паспортту берип койду Орхон Инандыга. Мыйзамсыз Садыр Жапаров деле аны бөлтүркө бербедиби? Керек болсо, дипмиссия паспортуна чейин кылып бербеди беле? А эмнеге мындай, эмне үчүн тегиз карабайбыз, туугандар? Эми Атамбаев түрмөдө, мен түшүнөм. Эми азыр баардыгы жетишпегенин деле, жетишкендигин деле, баардыгын эле ошого иле бергиле азырчы Атамбаевгачы. Эми ошондой болуп атат да, туурабы? Мисалы, Акаев кетип, Акаев күнөөлүү эле Бакиевдин маалында. Бакиев кетип, Атамбаев маалында Бакиев күнөөлүү эле. Баардык эле иштерди ошого илип коет. Эми азыр Садыр Жапаровдун мыйзамсыз болсо дагы, ошонун режиминде эми Атамбаев күнөөлүү. Эми бул ошол, бул просто элди алдаган эле болуп эсептелет да, туугандар. Самом деле иштейм деген адам, мисалы, иштей турган, эл үчүн иштейм деген адам, туугандар, мына 9 айда бала төрөлөт экен. 9 айда бала төрөлөт экен, туугандар. Азыр ошо 9 ай мурун ким үйлөнсө, бала боюнда болуп калса, ошо азыр төрөгөн болот эле да. А бизде 9 айда эмне болду, туугандар? Бир результат барбы бизде? Бир результат, туугандар, мына бизде результаттар кандай? Кустуруу, кустуризация, мындай айтканда, жанындагы тууган уругун, куда сөөгүн, досун, бир досун прокурор кылып, ген прокурор кылып, бир досун, Талант Мамытовду спикер кылып, бир досун ГКНБнын төрагасы кылып, кудасын аяка алып барып, бияка бир кудасын алып барып, бир жерге өкүл атасын алып барып, өкүл баласын. Бизде ошондой, туугандар, мына ошондой сезим, ошондой маданият курулуп калган окшойт. Ким келбесин, ошо нейтральный болсо болду, ошол режимди, Садыр Жапаровдун режимин коргойм дегендер болсо эле, ошол билими барбы, билими жокпу, кызыгы жок, түрмөдө отурганбы, бандитпи, кызыгы жок, эптеп эле коюп атат да. Эми билбейм, эми аман эле болсун го, аман эле болсун. Анан кечээ адашып кетип, Мамасадыковду ошол коопсуздук кеңешке орун басар кылыптыр. Эми бул Мамасадыковдун орун басар кылганы, туугандар, мен сиздерге бир нерсе айтып коеюн бул боюнча. Бул Мамасадыков өтө тажрыйбалуу киши, көп международный баягы организацияларда иштеген, ошо ООНдо, ошо Афганистан, башка жерлерде көп иштеп келген да. Анан өзүңүздөр акыркы күндөрү көрүп атасыздар, мына Афганистанда талиптер жерлерин басып, ошо афган мамлекеттик ошо мисалы, бир 80 мамлекетинде 80% жерди басып алышты уже. Азыр 80% ошо өздөрүнүн курамында азыр турат. Бир 20% эле ошо афган мамлекетине эле караштуу жерлер турат азырчы. Бул жакын арада өзгөрүшү мүмкүн, себеби бул бекерден бекер эмес. Бул талиптер кечээ Москвага да келип кетишти. Талиптер келип кетишти, келип сүйлөшүп, биз Средний Азияга кол салбайбыз, башка мамлекетке кирбейбиз, ошентип деп сөздөрдү айтып кетишти. Бирок мен сиздерге айтып коеюн, туугандар, бул кишини алып келгени, туугандар, бир жагынан мынабу эки эр азаматыбыз бар го, Ташиев менен Садыр Жапаров деген эр азамат, эр кулдарыбыз. Ошо эр кулдарыбыз, булар жөн койгон жок, туугандар. Себеби булар, өзүңүздөр билесиздер, мына Тажикстан мамлекети бизге агрессия кылып келип, 44 жараныбызды бейкүнөө өлтүрүп кетсе деле, кечирим сурап жүрбөдү беле? Булар эми афган талиптерден коркуп, эми мен өзүм жеке оюм да булчу, мен билбейм, мен өзүм жеке анализ чыгарып, мындай оюма туш келди, ошону айтып атам да. Ойлонупчу, ошол Мамасадыковду убактылуу ошол жерге коюп, себеби Мамасадыков Афганистанда да иштеген да, бунун Афганистанда тааныштары да көп. Булардын корккон себеби, эртең Афганистандан талиптер кирип келбесин деген мааниде эле ошол жерге койду. Мындай ачык эле айтайынчы, эми көрөт, иштеп көрөт, эртең иштеп көргөндөн көрөт да. Мен бул кишини мен тааныбайм деле өзүм, мен автобиографиясын эми укканымды айтып берип атам да. Ошол, туугандар, менин ушул жеке оюм. Эми Райым акам молодец экен, ошол эмне дейин. Эми Райым акам эми кеңешчи болсо, кичине продуктылар арзандайт экен, контрабандар гүлдөйт экен дегенсип, эми ошол мааниде ошол баягы апрель окуясындагы баатыр жазып, кайрылып чыккан экен. Эмне дейли, бул Райым акам кайсы бийлик келбесин тилин табат окшойт же ошо келген бийликтегилер коркобу, ошондой да. Бул киши, мен таң калдым бул кишиге. Өзүңүздөр билесиздер да, Жээнбеков маалында «Факты бергиле, факты бергиле» деп, «Факты бергиле, факт жок» деп атып, анан кечээги 4-октябрь 2020-жылы парламенттин шайлоо жыйынтыгы жокко болуп, шайлоо жокко чыгып, иштен кетти, айдалып кетти, мындай айтканда, кууп ийишти. Эми азыр эр азамат келди эле, бул эр азамат түрмөдөн чыгып эле «Райым камалат» деп берди эле. Эми кандай бет менен жүрөт, мен билбейм бул кишиничи. Сегиз, бир 10 сүйлөгөн сөзү болсо, ошонун ичинен бир сегиз сөзү ката да, ката эмес, алдайт, алдагандай. Мисалы, мен сиздерге бир сөздү айттым, мисалы, ошону аткарбасам, башкача чыгып, эми алдамчы дейсиңер да, туурабы? Алдамчы дейсиңер. Мына мен эми эсептеп чыгайынчы, туугандар. Мына, Кумтөрдө алтын калбай калды. Жер үйдү бербейбиз деп жүрүп, 2015-жылы Талас элине кайрылып жүрүп, жер үйдү берди. Дагы кайсы? Свет көтөрүлбөйт, свет арзандайт, 77 тыйынга түшөт, баягы лимит алынат, 700 лимит алынат деп Нарын элине берген убадасы, ошол айткан сөздөрү. Логистический центр Нарынга өзү Жээнбеков маалында курууга каршы чыгып, курдуртпай койгон нерсе барып, Нарын элин барып алдап, дежурларын отургузуп коюп, ушунча орун жумуш болот экен, ошо нарындыктар иштейт деп, ушул жерде алдаганы. Берки жетим тоо боюнча, туугандар, жетим тоо боюнча, жетим тоону берет кытайларга, кандай болбосун берет. Өзү айтып атпайбы, өзү айткан да, ол сөзүнөн кайтпаш керек да, айткан сөзүнөн. Өзүңүздөр уккансыңар да, биздин экономикабыз эмне болуп атат, ол бул кийин жетим экономикабыз, жетим тоонун деле кереги жок болуп калат, ол бул деп, иштетели, өзүбүз иштетели деп. Ол өзүбүз иштетели деген ошо Кытайга берген, туугандар. Эми мына ошондой, мына көп алдаган жерлерин сиздерге айтып коеюн. Мисалы, дагы бир алдаган жери бар, өзүңүздөр билесиңер. Алдаган сөздөр өтө көп да бул кишининчи, көп, өтө эле көп алдап коет. Мисалы, казино курабыз деп, казинону дагы курбай койду. Мисалы, айтты, көтөрүп, маселени көтөрүп чыкты, бирок азырынча кура элек. Казино керек болсо, арактан адалыраак деп жүрбөдү беле? Свет боюнча, туугандар, эми свет боюнча, кудай кааласа, мына сентябрдан, өзүңүздөр билесиздер, азыр эмне болуп калды, 1 сом 9 тыйындан болот экен. Анан лимити бар экен, 1000 киловаттка чейин. 1000ден өткөндөн кийин, мисалы, трехфазныйлар бар да, баягы 2 сом канча тыйындан кетет экен. Эми буну эл көтөрөбү, көтөрбөйбү, эми ошондо баягы квитанциялар келгенде, ошондо көрөсүздөр. Бул киши келгенден бери 9 ай болсо келгенине, туугандар, 9 айда кылган жыйынтыктары, туугандар, Баткендеги 44 жаран бейкүнөө өлдү, туугандар. Мына, туугандар, кылган иши, мына, кыргыз элине жакшылык кылган иштери. Чек ара маселеси, туугандар, азыркыга чейин чече албай келишип атат. Себеби булар мактанып, популист сөздөр менен мактанып коюшкан да. Мына, Тажикстан менен кечегинде, кечеги эле бир жакында эле бир пограничнигибиз барымта алып, бир пограничнигибиз өлдү. Инан Арханды, Орхан Инанды. Мына, туугандар, кылган иштери бул кишинин. Эми билбейм, кандай, дагы көрөрбүз. Эми жакын арада алдана береличи, көп көп алданалы, ишенели, ушундай аферист, мошенниктерге ишенип жүрө берели. Кыргызстан келерки баягы муундарга эмне деген Кыргызстанды тапшырып кетет экенбиз? Кийин бала чакабызга эмне деп жооп берет экенбиз? Мисалы, келет да, эртең бала чакабыз чоңоет, неберелүү болобуз, неберелерибиз чоңоюп, ошолорго эмне деп жооп берет экенбиз? Мына ушул алдамчыга ишенип жүрө бердик, ооба деп ошентип жооп беребизби же кандай кылайбыз? Мисалы, мен көргөн нерсени сиздер кандай көрбөй каласыздар? Мисалы, ошол боюнча өзүңүздөр ойлоп көрүңүздөр да, өзүбүзчө анализ чыгарып көрүш. Мен бул жерде бул кишинин жеке ишине асылбайм. Мен бул жерде саясатта кетирген кемчиликтерин мен сиздерге кеңири айтып атам да, саясатта кетирген катачылыктарын. Ошол боюнча айтам. Анан көп айтат: «Эй, ушул кишини». Бул киши өзү даяр эмес болчу, биринчиден, лидер дагы эмес бул киши. Өзүңүздөр билесиздер да, Жээнбеков маалында ошол ырайым сурай берген. Мына, мисалы, помилование сураган киши, мисалы, юридический жактан помилование сураган киши өз күнөөсүн моюнга алган болот, туугандар. Эмне үчүн Текебаев помилование сураган эмес? Эмне үчүн ушул киши помилование сурады? Ошондой суроолор көп болот да, туугандар. Эмне үчүн Сегизбаевди камап койду? Сегизбаевдин камалыш себеби эмнеде? Молдокматовдун камалышы эмнеде? Мына, менин таанышым Алмамбет Салиевдин камалганы эмнеде? Мисалы да, эми суроо көп да, ошондой суроолор көп. Анан бул ошол күнү мыйзамсыз чыккан да түрмөдөн, туурабы? Аны моюнубузга алышыбыз керек. Мыйзамсыз чыккан адам бул деген түрмөдөн зордуктап эле алып чыгып алышты. Андай деген болбойт да, туугандар. Толук кандуу акталбаса, частично акталып, частично болсо, эми мен билбейм. Эми алдана берели, эң жакшысы, туугандар, алданалы. Алданган жакшы экен. Бизге баягы жомоктор жагат экен да, биз, кыргыз эли, ошого үйрөнүп калдык. Мына, кечеги эле шайлоодон, Ош шаары менен Бишкек шаарындагы шайлоодон, мисалы, акчалуу бар партиялар өттү. Ата Журт партиясы Ташиевке карайт эле, ал да өттү. Кыргызстанда эч такыр таза шайлоо болгон эмес, туугандар, ушунчалык таза шайлоо болгон эмес. Себеби эмнеде? Болбойт дагы. Себеби биз ушундай популисттерге, мошенниктерге, жуликтерге, алдамчыларга ошо ишенип жүрсөк, бизде өмүрү бизде таза шайлоо өтпөйт, туугандар. Өзүбүзгө эле кыйын болот, туугандар. Мына, кечээ жакында кайсы Бишкектин бир районунда пенсияга акча жок экен, туугандар. Мына, менин постумда жүрөт, мен да ошо газ бастым. Пенсияга акча жок экен, туугандар. Бул дагы аз, азыр туруп тургула, азыр эми башталат. Жакын арада, мына, жакынкы 1-2 айда башталат, туугандар. Светтин квитанциясы келгенде тариф көтөрүлүп, азык түлүктүн баасы көтөрүлгөн. Мисалы, 5 литр майдын баасы 800гө чыгыптыр. Эми элестеткиле, кандай жашоо болот? Өзү айлык 7000, 8000 айлык болсо. Мисалы, менин апам 6000би, 7000 пенсия алат. Ошого бир адам жашай алабы бир айда? Үй бүлөдө канча адам болот? Мисалы, ошондой нерселер болот да. Эми билбейм, өзүңүздөр көргөндөй, мен эми өзүм калыс сөзүм эле айтып атам. Мен чындыкты айтсам, туугандар, мындай баягы барган сайын президенттер мындай слабый президенттер келип атат да. Эми азыр бул ушул азыркы пешенесине жазылган экен, мыйзамсыз келип калды. Эми тагдыр, насип деп коебу. Бирок биз ошону, ушул нерселер кыйналбай туруп, таза адамды тандасак болот болчу да. Андай десең, өзүбүздө да күнөө бар. Себеби 2000 сомго кечээ биздин Кыргызстан деген Райым Миллиондун партиясын шайладыңар, Ата Журт деген Ташиевдин партиясын шайладыңар. Мына, байлардын партиясын, бийликтин партиясын шайлап атпайсыңарбы? Бул жерде. Фальсификация да болду, бул жерде админ ресурстар да колдонду. Эми баягы жокко биринчи шайлоону жокко чыгарбады беле? Эми ал толку жок болуп калды да. Жокко чыгарганы менен ошол эле уруулар, ошол эле көпөстөр, ошол эле админ ресурс колдонгондор, ошолор эле келди, туугандар. Бул жерде биз өзүбүз талап кылганыбызда, таза шайлоо өткөзө турган болгондо, азыркы партиялар өтпөйт болчу, туугандар. Ата Журт да өтпөйт болчу, себеби Ата Журтту биз билебиз да, эсиңиздерде бар да. Ата Журт партиясы Атамбаев маалында келген партия да, билебиз да. Сессияда отуруп эле жөн эле эмне менен аяктады аягы? Ак үйдүн кашасын секирем деп, 1,5 жылдан отуруп, ошо менен аяктады. Ошол эле Садыр Жапаров, ошол эле Талант Мамытов, ошол эле Ташиев, үчөө. Бизди азыр башкарып аткандар эми мындай айтканда түрмөнүн жашоосун билген, ошол түрмөнүн, мындай черный мирдин, мындай айтканда, ошол каралардын жашоосун мирине кирип, мындай айтканда, жашоосуна киришип кеткен, баардыгы аралашып кеткен, боткосу чыгып калды, туугандар. Ошол эле, айырма жок, туугандар. Азыр биз канча алданган сайын бизге ошончо жакшы экен деп калдым, туугандар. Алдана берели, кыргыз эли ушу алдангыч эл экенбиз, алдана берели. Эң жакшысы, ошо кийинки муундарга кийин жооп бере турган күн келет, туугандар. Эмне десе, 2000, 3000 акчасын алып, мынабу байлардын партиясын, бийликке караштуу партияларды шайладык дейсиңер. Мына, мисалы, ошентип жүрө беребиз, эмне дейбиз эми? А Москвада эмне болуп жатат, кыргыз тажик эми бул жерде дагы эми мушташып кеткен, ошо бычак сайып койгонбу, ошондой болуптур, билбейм. Мен жакшы деле кечээ ошол көрдүм, эми ошол жерде мушташып кетиптир. Эми ал болуп, Москвада бир эле мындай, бир эле тажик кыргыз эмес, бул жерде эл көп, туугандар. Башка улут менен башка улуттун уруша берет, ошондойчу. Эми бир жагы, эми азыр ошол 100 адамды, мисалы, депортация кылган, выдворение кылып коюптур. Ошол кармалган адамдар выдворение болот экен. Эми билбейм, эми жакшы эле жүрөбүз. Эми өзүңүзгө сак болгула, эми эмне дейин, эми өзүңүздөргө сак болуңуздар. Ушу Москва шаарында жашагандарга өзүңүздөргө сак болуп, кичине журум турумду баягындай азыраак ичип дегенде, пиво сивону, бирөөнүн жеринде жүрөбүз, Россия мамлекетинин мыйзамын сактап, мындай айтканда, мыйзам, ушул мыйзам, законду баш ийишибиз керек, ошол эле. Эми Райым Миллион боюнча мен сиздерге айтып кеттим го, эми күчтүү экен деп атам го. Райым акам өлбөс жан экен, мындай айтканда, молодец экен деп койдум. Эми эмне дейин, бир бийлик, бир кайсы Жээнбековдун бийлиги дагы, мыйзамсыз Садыр Жапаровдун бийлиги дагы күчү жетпегенден кийин мен бул кишиге там бердим. Мен эч кимге там бербейт элем, бирок бул кишиге мен там бердим. Эмне дейт элем, эми аман эле бололук, туугандар. Акчанын кулу болбой дегендей, аман эле болсок болду, туугандар. Кийинки келген жаңы муундарга түшүндүрөбүз да. Эми ошо 200, 2000, 3000 акчага ошо байлардын партиясын шайлап жүргөнбүз деп, ошентип түшүндүрөбүз да. Эмне дейм, акчага алданып, акчага мас болуп жүргөнбүз, ошондой мошенниктерге ишенип, жуликтерге ишенип, алдамчыларга ишенип деп. Эмне дейбиз, башка эмне дей алабыз? Колдон эмне келет? Эми ушу өзүбүз, күнөө өзүбүздө, туугандар. Күнөө мына өзүбүздө, туугандар, баардык нерсе өзүбүздөн. Арам шайлоо өттү, арам шайлоого катышпоо, арам партияларды шайлаган, күнөө өзүбүздө. Эми ошол жерде 4 жыл болобу, ошол Ош шаарынын жергиликтүү депутаттары ошо 4 жыл отурат, Бишкек шаарында 4 жыл отурат. Эми чыдайсыңар, эми билбейм. Эми болду да, шайлоо өттү, кандай болсо дагы мыйзамсыз өтөбү, мыйзамдуу өтөбү, фальсификация менен өтөбү, анын кызыгы жок элге. Элге только сака акча болсо, алданса, бизге мына кыргыз элин ошондой болуп калыппыз да. Акча, сака, ошо менен бизге ошондой жашоо кызык экен, бизге аздык кылат экен. Биз ушу аферисттерге ишенип, аферисттерди бийликке алып келип, мошенниктерге ишенип жүрө берели, туугандар. Мына ошо эмне дейт элем мен, башка эчтеке сөзүм дагы жок эмичи. Анан ошо өзүбүздүн жарандарыбызды башка мамлекеттерге, чет жака чыгарып берип туралы, башка мамлекеттерге уурдап алып барып берип турабыз. Турция, эми эртең Россия бирөө сураса, Россияга алып чыгып берели. Казакстандан бирөө сураса, Казакстанга өзүбүздүн жарандарыбызды алып чыгып берели. Өзбекстан сураса, Өзбекстанга алып чыгып берели. Жок, чынында эмне дейин эми, мен билбейм. Эми өзүбүзгө эле күч болот, туугандар. Эртең мына жакын арада айтат да эми, эртең мисалы айтып чыгасыңар: «Мындай болуп кетти». Ошону сен алданба, ошол акчага, 2000ге алданба, 3000ге алданба. Болгон нерсени айт, акты ак де, караны кара де. Же көрбөй турасыңбы? Эмнеге көрбөй турасың? Ошол акчага сатып алып атат, сен көрүп атасың, ошону айтыш керек да, туурабы? Бийликке кимдер келди? Бийликке бандиттер келди, ону да айтыш керек. А эмнеси бар экен? Эмнеден коркосуңар? Өлсөң өлөсүң да, эми өлсөң, зато таза, акты ак деп, караны кара деп, арам менен адалды айырмалап кете бересиң да. Эмне, учет кылам десе эле сүйлөбөй калбаш керек да, туугандар. Эми 1000 жолу учет кылбайбы, 10 жолу учет кылса деле кызыгы жок, кызыгы жок. Мисалычы, эмне дейт элем, туугандар? Дагы эфирге мен дагы кирем, туугандар. Ушу менен эфирди аяктап кетип атып, саламатта болуңуздар. Ар бир үй бүлөгө тынччылык, аманчылык тилейм. Москва шаарында жүргөндөргө кечин эшикке чыга бербеңиздер, түнү жүрбөңүздөр, пиво сиво ичпеңиздер, бирөө менен касташпагыла, туугандар. Баардыгыбызга ушул сыртта жүргөн биздин жарандар, башка мамлекетте жүргөн жарандарыбыз эсен аман үйгө кетели, туугандар. Кыргызстандын барып экономикасын көтөрүшүбүз керек. Мынага окшогон акмактарга бийликти берип койсоң, мына ушинтип алдамчылардын, акчалуулардын кулу болуп жүрө беребиз. Мына ушул, башка эчтеке деп албайм. Аман эле бололук да, аман эле, кыргыз элим, аман эле бололук да. Ушунчалык майдаланып кеттик, 2000, 3000, 1000 сомду көргөндө жөрмөлөп, ошол бир ашыңа да жетпейт экен. Кечеги шайлоодо, мен жергиликтүү шайлоодо таң калдым, таң калдым. Аман эле бололук, аман эле бололук. Өзү бизге аздык кылат экен, бизди алдагыла, раса алдагыла. Мына чын ачык эле айтайын, биз алданганды жакшы көрөт экенбиз. Биз чындыкты, акыйкатты көргүбүз келбейт экен, туугандар. Биз ушу жомок менен жашаганды, ошону адат кылып алыппыз. Бизге аздык кылат. Дагы көрөр күнүбүз бар, ушул күндөр да келет. Ошондо айтасыңар: «Эй, ошондо». Ошол, туугандар, эми эмне дейли? Инсап, ошо ар бир биздин чиновниктерге инсап берсин, туугандар. Ушу элди эми элди ойлобойт, туугандар. Ойлойт десең да, ойлобойт, туугандар. Көзүм деле жетпей калды, көз деле жетпей калды. Бул бийликтин акылсыздыгы, тажрыйбасы жоктугу. Эми куда сөөк, урук тууган, тогуз босторду алып келип койсо кийин, специалисттер жок да. Специалисттер болсо, эми бир нерсе кылат деп ойлойсуң. Анан бизде специалисттердин баардыгы азыр башка мамлекетте жүрөт: Россия, Америка, Европаларда жүрөт, Японияда жүрөт специалисттер. Мына, туугандар, эмне деп кетейин? Аман эле бололук, алданалык, көп алданалык, туугандар. Алдансак, ушинтип жашообуз кымбаттайт экен, жакшы мактайлы одон көрө. А мына мыйзамсыз келген Садыр Жапаров молодец, түрмөдөн мыйзамсыз чыкканына молодец деп туруп, кыргыз элин алдаган үчүн молодец деп туруп, муну мактай бериш керек экен да. Мыйзамсыз болсо деле мактап эле, ошентсе жагат, кыргыз элине жагат экен. Бизде подхалимство деп коебу, ошондой болушубуз керек экен да. Аферист, мошенник болсо, аферист болсо деле жакшы деп мактай бериш керек экен. Эптеп эле ушу пактаны койсок, ошентип анан жашообуз ушинтип өтө берет экен да. Кымбатчылык менен тарифтерибиз көтөрүлүп, светтин тарифтери, жерлерибиз, кен байлыктарыбыз сатылып башка мамлекеттерге. Мына ошентсең эле бизде жашоо рахат экен да. Жомокко ишенип коюп жашай берели, туугандар. Ошол, туугандар. Эмнеси жагат? Айбек Бекиш мага жагат дейт го. Алданган жагабы? Алданып кайга чейин барат экенбиз, туугандар? Алданып каерге чейин барат экенбиз? Тажикстанда азыр беш биздин жараныбыз миграционный, мына, границаны бузду деп, ошол жерде жатат экен. Биздеги министр иностранных дел эмне кылып жүрөт? Элчилер эмне кылып жүрөт? Мисалы, ошол суроолорду бербейсиңерби? Бирөөсү соттолуптур, 5 жылга соттолуптур, 5 жыл азыр срогун өтүп атыптыр, туугандар. Аман эле бололук, аман эле бололук, туугандар, аман эле бололук. Ай, аман эле бололук да, туугандар. Алданалы, көп алданалы, мыйзамсыз болсо да молодец дей берели, туугандар. Макта пакта койгонду жакшы көрөт экенбиз. Ошондой, ошо жашоодо жашашыбыз керек экен да. Чындыкты айтсаң ишенбесек, жалганды айтсаң ошого ишенип жүрө берет экенбиз да. Ошондой калк болуп калыппыз, туугандар, ак менен караны айырмалабай. Мындай кетиште, туугандар, бул кетиште, туугандар, эртең үй бүлөдө алдамчылык башталат, туугандар. Ата эне менен баланы алдай турган күндөрү келет, туугандар. Чоң ата менен неберени алдаган күндөрү келет. Ушинтип алдоо жашоого, ошого өтүп алабыз, туугандар. Ар бир нерселерди айта берип, сага да, мага дагы эч ким ишенбей турган болуп калды. Сүйлөгөндүн баары эле алдамчы окшойт. Эми билбейм, магачы, чын айтайын, ачык айтайын, туугандар, бул бийликтин мыйзамсыздыгы, туугандар. Биринчиден, мыйзамсыздыгы, экинчидиги алдаганы, туугандар. Алдагандыгы дегеним, себеби бул балык башынан сасып атпайбы. Мыйзамсыз болсо дагы, а жок, ошо алдап аткандан кийин башкасына сөз жок да. Мен ойлоп калдым, ошо парламентте отурганы деле, Ак үйдө отурганы деле, Кара үйдө отурганы деле баардыгы эле мошенник экен да. Ошентип ойлоп калдым. Баягы саясатка жалаң жуликтер келет экен, алдар көсөлөр. Биз ошол алдар көсөлөргө келгенин, биз ошолорду бакубат колдоп, 1000 сом, 2000 сом акчасын алданып, 5 жыл депутат кылып, 5 жыл депутат кылып, мына үзүрүн эми көрүп атабыз го. Бул депутаттар өлбөс депутаттар болуптур, просрочный депутаттар, просрочный депутаттар. Булардын укугу, милдеттери качан түгөнгөн? Кечегинде, 28-октябрда түгөнгөн, туугандар. Булар просрочный. Булар азыр чыгарып аткан мыйзамдар, баягы жаңы конституция кабыл албады беле, онусу деле мыйзамсыз. Керек болсо, Садыр Жапаров да мыйзамсыз, туугандар. Ишенесиздерби ошого? Мен сиздерге башында эле айтып кетейин, Садыр Жапаров да мыйзамсыз. Буга жооп бере турган күн келет, бирок кеч болот. Жооп берген күн келет, көрүп атпайбызбы? Ар бир кылган кылмышка жооп бериш керек. Себеби мен сиздерге бир эле мисал келтирип кеттим. Мисалычы, бир эле мисалды кетирип кеттим, түрмөдөн мыйзамсыз алып чыкканы. Ушул жерде башталат баардык нерсе, ушул жерде болот. Баягы 500, 300 адам болуп Молдавановкага барып, ушу Ташиев, азыркы УКМКнын төрагасы, барып алып чыгышып атат, туугандар. Ушул жерден, баардыгы ушул жерден башталат, мыйзамсыз. Азыр кечегинде Ташиевдин сүйлөгөн конференциясында, пресс конференциясында: «Биз революция кылдырбайбыз, биз өзүбүз эле кетебиз», — деп атат да. Мисалы, революция кылбай эле өзүбүз эле кетебиз деп атат. Бирок буларга суроо берген жан барбы? Өздөрү кантип келди бийликке? Булардын биринчи попыткасы эмес да бийликке келиштин, арам жол менен келиштин. Бул Садыр Жапаровдун, ошол эле Ташиевдин, ошол эле Талант Мамутовдун 2012-жылы баягы кашадан өткөн күнүн эстесиңер. Ошол жерде кашадан аттай өтөм деп, шымын жыртып, 1,5 жылдан отуруп чыкпады беле? Анан азыркы генеральный прокурор ошондо судья эле, туугандар. Ошол судья буларды кое берген, эсиңерде болсо керек да. Бул Зулушев каяктан пайда болуп калды? Зулушев бул мындай да, туугандар, бул судья, убагында судья болуп иштеп жүргөн. Ошол Садыр Жапаров ушуларды актап коюп туруп, ошо актап койгон үчүн, актаганбы же чыгарып салганбы, ошондой болгон да. Анан чыгышкан буларчы түрмөдөн, 1,5 жыл отуруп чыгышкан баардыгычы. Анан эмне, акыйкат, тарыхты айтсаң чычалашат. Эй, тарыхта калган да, анын баардыгы эсинде бар да. Анан тарыхтан эмне качасың? Тарыхтан качпаш керек, ошол эле тарыхты моюнга алыш керек, болгон болгондой айтып элечи. Болду да эми, болду, өзүңөр бийликти басып алдыңар. Булардын бир үчүнчү попыткасы болсо керек бийликти басып алышычы. Кечээги үчүнчү попыткасы, менин билишимчечи. Анан элди коркутат учетко алам деп. Эми учетко алсаң деле ошол, учетко албасаң деле ошол, бизге кызыгы деле жок. Учетко эл, главный, сени учетко алып койбосо эле болду. Эл билет да, кустурган акчалар чөнтөккө кетип атат. Мына ошо кустурган акчалар чөнтөккө кетип атат, туурабы? Эч ким отчет алган адам жок же отчет бере турган президенти дагы жок, адамы дагы жок. Бер отчетту, бер да, эл талап кылып атат. Мисалы, мен сомнение кетет да, мындай орустар айткандачы. Мен ишенбейм, ошол акча түшүп атканы, кайсы жерге түшүп атканы, каерге, мен ишенбейм. Ол бизде факты менен иш кылыш керек да. Ошо перевод болот, кайсы счетко түшүп атат, ошондой нерселер жок болуп атат да. Ошол нерсе болуш керек да. Эмне дейт мына жерден бирөө жазып келген? Ошол убакыт келет, мыйзамсыз дегеним, туугандар, эсиңиздерде барбы? Мыйзамсыз, мына мыйзамсыз Батукаевди кое бербеди эле мыйзамсыз. Ошол боюнча азыр Атамбаев түрмөдө жатат, эсиңиздерде бар да. Эми ошол эле история, ошол эле тарых эми Садыр Жапаров менен мына Орхон Инанды боюнча болушу мүмкүн, туугандар. Себеби Орхон Инандыны биздин жарандар, бирок ким экенин билбейм элек, биздин кыргыз жарандар өздөрү алып чыгып берген. Үч жараныбыз өздөрү уурдап, бир жерге салып берип, самолетко учуруп жүргөн. Өзүбүздүн жарандарыбыз, өзүбүз, биздин мамлекет. Бул жерге түздөн түз Ташиевдин деле, Садыр Жапаровдун деле тиешеси бар. Мен ушуларга түшүнбөйм да. Буларга мен кечээ Баткенде 44 жараныбыз бейкүнөө өлгөндө эле буларга мен түшүнбөй калгам. Буларга мен ошондо эле түшүнгөн эмесмин. Себеби 44 жаран өлүп атса, Тажикстанга барып кечирим сурап жүрөт. Тажикстанга барып келди кечээ жакында, туурабы? Колун кармап келди. Тажикстанга барып келгенден кийин бир чек ара маселе боюнча иш чечилдиби? Чечилген жок, туугандар. Жөн эле барып өрүгүн, кагын жеп келди. Ошол Рахмандын колун кармап келди, мындай айткандачы. Ошол 44 жараныбыздын, бейкүнөө өлгөн жараныбыздын 40ы чыга элек болчу баргандачы. Анан ушуну мен кандай буларды серьезно кабыл аласың? Анан кечегинде пресс конференция айтат: мен досумду шылдыңдап, президентимди шылдыңдабагыла. Президенттин ката кетирбесин, шылдың эмес, бул бетке ачык кепти айтып аткан нерсе, бул шылдыңга кирбейт, туугандар. Алдабасын, элди алдабасын. Мен ошону эле суранам, элди алдабасын. Болгонун болгондой айтыш керек. Толук кандуу ишке кирише элекмин деп, мына 2 ай, 3 айда үзүрүн көрө баштайсыңар деди эле. 2 ай эмес, 4 ай өтсө деле, 9 ай өтсө деле үзүрүн көргөн жокпуз. Үзүрү эмне болду? Ошол Баткендеги согуш, ошол Тажикстан мамлекети агрессияга кирип, 44 жараныбыз бейкүнөө өлдү. Инан Арханды, Кумтөр, мына Кумтөр, тобо кылдым. Кумтөрдү мен алышына ишенбейм, туугандар. Мен ошону ачык эле айтайынчы. Бул физкультурник болсо, физкультурный институтун деле толук кандуу бүтпөсө керек. Бул уже үчүнчү курстан эле айдалып кетсе керек, по-моемучу, мен мындай билишимчечи. Анан кантип бул Кумтөр боюнча? Кумтөрдө өтө күчтүү специалисттер бар, юристтери бар, туугандар. Мына өзүңүздөр көрөсүздөр. Бөлтүрүк айткандай, 1 миллион канча доллар счетту заморозить этип коюшуптур, туурабы? Нью Йорк шаарында соттон утулуп калды го. Аны мен эмес, Акылбек Жапаров айтып атпайбы, биз утулуп калабыз деп. Ошондо айткандай, ошондо эч ким ишенген эмес, туугандар. Ачык айтыш керек ал нерсеничи. Биз мына, мисалы, биз кыргыз эли ушинтип мына 30 жылдан бери тентисек дагы менин балам тентийт, менин неберем тентийт дагычы. Бул кетиште балам да тентийт, неберем да тентийт, керек болсо чеберем да тентип калышы мүмкүн. Башка мамлекеттерге кул, мындай айтканда, современный рабство деп коет мунучу. Бирөөнүн жеринде акчага иштеп, үй бүлөңү багып, Кыргызстанга акча салып дегендей. А бизге кыйынбы орун жумуштарды ачыш Кыргызстанга? Бизге кыйынбы ошо инвестицияны Кыргызстанда? Ошо бир завод, поворот, ошол эле LG компаниясы менен, машина чыгарган компаниялар менен ошол жерге завод ачып, ошол жерде. Элдерге жумуш орун ачып, биз ошол жерлерге барып, ошо айлык 20 000, 30 000 айлык болсо да, ошол жерде иштеп, ошол жерден Кыргызстандын экономикасын көтөрсөк. Жок, андай эмес. Бизде кандай келет? Бизде бийликке келген адам канча көп адамды экспорт кылса, сыртка чыгарса, ошончо акча көп келет деп, бизде ошол оңой жашоого үйрөнүп калганбыз, туугандар. Мына ошондой, туугандар. Канча деген бала чака ата энесиз өсүп атат. Мисалы, ата энелери башка мамлекетте, өздөрү тайэне, чоң ата, чоң эне, тайталардын колунда, эжелеринин колунда. Балалыгын, балдарын өскөнүн эч ким көрбөй калып атат, туугандар. Мисалы, барса эле баласы, бир барса эле баласы үчкө чыгып калат, бир барса эле баласы алтыга чыгып калган болот, бир караса баласы 10го чыккан болот, дагы бир караса баласы 15ке чыккан болот, анан бир караса баласы уже 18ге чыгып, окууну бүтүп, Россияга келип аткан болот, туугандар. Мына биздин жашоо ошондой болуп калды. Алдоо жашоосуна өтүп калдык, туугандар. Өзүбүздү өзүбүз алдап жүрөбүз. Бизди мына мыйзамсыз ажоңор алдаганы ерунда, биз өзүбүздү өзүбүз алдап жашайбыз. Жашоону өзүбүз алдап, кыйын болуп кетти, кыйынчылык болуп кетти, туугандар. Өзүбүзгө өзүбүз чынчыл болушубуз керек. Жок дегенде принцип болуш керек. Принцип деген жок бизде, принцип деген жок. Эртең бирөөсү 5000 берип койсо, 2000, 3000 берсе, ошол партияны барып шайлайсың, туурабы? Таанылбаган биздин партия деген, таанылбаган Ынтымак деген партиялар, тааныбаган канча деген кечеги жакынкы партиялар, таанылбаган партиялар, туугандар. Ошол партиялар өтүп кеткенден кийин эми элестетип көрсөңөр болсо, ал партия кечээ 2 ай, бир ай мурун пайда болду. Ошо биздин Кыргызстан деген партия, бул Райым Миллион деген кишинин партиясы. Ким билет ошону? Билсеңер керек, туурабы? Ата Журт деген партия кимдин партиясы? Бул Ташиевке, мамлекетке караштуу партия. Админ ресурс колдонду. Мына, туугандар, каяктагы таза шайлоону айтасыңар? Бизде таза шайлоо болбойт, болуп да көрбөйт, туугандар. Себеби биз ошону өзүбүз, эл каалабайбыз. Эл каалаганда таза шайлоо өтмөк, ар бир добушту эсептеп чыкмак. Эл каалабайт. Эл деген ошо 1000 сом, 2000 сом, 3000 сомго алданат. Бизге кандай жашоо? Бизде кымбатчылык болсо, ошол мыйзамсыз келсе деле мыйзамдуу кылып, мыйзамсыз келип мыйзамдуу кылып, ошондой бизде жуликтер, мошенниктер, аферлор, ошондой адамдарды биз бийликке алып келип алып, өзүбүздүн жашообузду өзүбүз ордотушо беребиз, ордото беребиз, орлоштура беребиз да. Мындай айткандачы, өзүбүз орлотуп алып, анан кийин дагы аз келген соң, ол аз келген соң мыйзамсыз өттү, таза өтпөдүк деп дагы арданып коебуз, туугандар. Арданбаш керек. Мына жүрөктө, туугандар, мына жүрөктө кичине сезим болуш керек өзүбүздө. Өз жок дегенде өзүбүзгө чынчыл бололучу. Мына мен айттым, дагы элик, дагы керек болсо 100 жыл мигрант болобуз. Бул кетиште мен айткандай 100 жыл мигрант, дагы 200 жыл мигрант болуп жүрөбүз. Небере, чебере, кыбыра, сыбыраңа чейин мигрант болот. Себеби биз, күнөө бизде. Себеби биз ушу мыйзамсыз бийликти биз алып келдик, арам бийликти биз алып келдик, мошенникти биз алып келдик, жуликти биз алып келдик, он жулик досторун да биз алып келдик, туугандар. Баардыгын биз өзүбүз кылып атабыз. Мына себеби кайдыгерчиликтен, кайдыгер карап жүрүп, ушул акыбалга келдик, туңгуюкка түштүк. Эртең керек болсо аздык кылат. Ошол Садыр Жапаровду мактап жүргөн, азыр пахта койгондор Кытайга сатып жүрсүн, ошону колдоп чыгышат буларчы, ошону да колдоп чыгышат. Кытайга бир провинция кылып берип койсо да, ошого да мактап чыгышат биздин подхалимдер, туугандар. Керек болсо ата энесин да сатып берет ошо подхалимдерчи. Акча дегенде жөрмөлөшүп, өрмөлөшүп калган бул акмактарчы. Бул мен акмак деген бул дагы жакшы сөз. Буларга сөз жок, туугандар. Эми айтайын десең, бул эфирде окшошпой калат да, бул өтө мындай сөз да. Мен ачык эле айтайын, ачык эле айтыш керек да. Өзүбүздү өзүбүз кыйнаган жан экенбиз. Аман эле болсок болду экен, туугандар. Аман эле бололу, аман эле бололу, аман эле болсок болду, туугандар. Каерде ысык тамак болсо, каерде акча болсо, ошол жерде пышылдап пышылдап жүрө берели. Эмне дейсиң? Алданга алданалы да, көп алданалы, акчага алданалы, мошенниктерге алданалы, көп алданалы. Ошол нерсе бизге жагат экен, ошол нерсе бизге жагат экен. Биз ушул кул мүнөз болуп калыппыз, туугандар. Кул мүнөз дегенди билесиңер да. Кул мүнөз болуп калдыбыз. Биз деген кыргыз элинде айкөл болуп, подхалимство деген нерсе жок болчу. Баягы пахта койгондорчу, ушунча өздөштүрүпбүз пахта коюшту, туугандар. Чындыкты айтып атсаң, ишенбейт, калпты айтсак, караңдай калпты айтсаң, ишенет. Караңдай калпты. Ушунчалык мен ушул кайсы бийликке, алтынчы президент да, мисалычы, мына мыйзамсыз болсо да алтынчы президент, туугандар. Биз каякты карайбыз? Мисалы, койду алып атканда да койду карайсың, тиштерин карайсың, жашпы, обу деп. Катын алып атканда деле, мисалы, турмушка чыгып атсаң деле, катын алсаң деле сурайсың да ата энесин, туурабы? Ата энесин сурайсың, ата энеси каяктан, эмне, каяктын кызы, соттолгон эмеспи, кызы жакшы жүргөнбү, мындай сурайт да. Президентке биз кандай адамды алып келдик? Мисалы, азыр иштеп аткан мыйзамсыз президент, эми өзүңөр билсеңер керек. Азыркы жүргөн эр азамат, азыркы турган, бул мындай айтканда рецидивист деп койсо деле болот, туугандар. Эки жолу отурган, эки жолу толук кандуу срогун бүткөн, от звонка до звонка отурган жок да, туугандар. Мына, срогу боюнча, менин билишимче, 25-сентябрь 2025-жылы бүтмөк экен срогу боюнчачы. А эмне ачык чындыкты уккуңар келбейт? Мен түшүнбөйм да ошол нерсегечи. Чындыкты уккула да, болгон нерсени болгондой айткан нерсе. Мен же өзүмдүн сөзүмөн бир жерден алып атам. Мен просто тарыхты айтып берип коюп атпаймынбы силерге, тарыхты эле айтып коюп атам. Ошого чалаша туруп алып, азыр чыгышат, о фейктер чыгат, о фейктер чыгат. Мен бул фейктердин уруп да ойногон эмесмин, мен ачык эле айтайын. Фейк бул ошол эле Айгүл Жапарованын фейк командасы, ошого акча төлөйт. Мындай кандай айтсам экен, ошолор акча үчүн, акчанын кулу болуп туруп, фейк ачышып, ошондой команда болуп иштешет. Бизге окшогон блогер дейсиңерби, активист дейсиңерби, ошондойлорго, мындай айтканда, ошол фейктер менен чыгышып, атака кылышып, жазышып, комментарий жазышып, болбогон фейк информацияларды коюп, ошондой, туугандар. Чынды, чындыкты угушубуз, уга билишибиз керек да, туугандар. Мейли, аманчылыкта, тынч бололу, эфирге киришкен, көрүшкөнчө.